Урматты достор, үчүнчү суроо мен өзүм тандашым керек. Бул дин маселеси жөнүндө болуп атат. Анткени ушул багытта көп суроолор келди. Мен ушул боюнча өзүмдүн кыска оюмду айтып кетейин. Кыргызстандын калкы көбү мусулмандыкты кабыл алган. Ошонун ичинде биз кыргыз калкы бир нече кылымдар мурун ата бабаларыбыз исламды кабыл алып, биз ошо ислам динин тутабыз. Ошон үчүн биз айтабыз, менин тилим Куран, тилегеним ыйман дейбиз. Ислам дини эң таза, ыйык, ару дин. Ал адам бизди калыстыкка, айкөлдүккө, кечиримдүүлүккө чакырат. Биз муну ыйык тутабыз, муну билишибиз керек. Тилекке каршы дүйнөдө айрым учурларда ушул кандайдыр бир динди бурмалап, ислам динин бурмалап, бир башка багыттарга тартып кетүү аракеттери жүрүп атат. Биз буга сөз түрдө жок дешибиз керек. Анткени бизге ата бабаларыбыз таштап кеткен атайын мурастар бар. Ошонун ичинде мына ислам дини, анын кабыл алуу эрежелери бар. Биз ошолордун баарын сактап, ислам динин кабыл алып жүрүшүбүз керек. Ошол эле учурда кыргыз элинин өзүнүн улуттук өзгөчөлүктөрү бар. Биз улут болгондон кийин биздин өзүбүздүн тилибиз бар. Биздин өзүбүздүн маданиятыбыз бар. Биздин өзүбүздүн үрп адатыбыз, каада салтыбыз бар. Ата бабалар таштап кеткен мурастар бар бизге. Албетте биз өзүбүздүн кийимибиз бар. Мына биз булардын баардыгын тең сактап, ыйык сактап, кийинки муундарга өткөзүп беришибиз керек. Бул биздин түздөн-түз парзыбыз. Биздин бул ыйык милдетибиз. Көп учурларда ушул динди улуттук баалуулуктарга карама-каршы койгон аракет кылышып, ушуну көбүрөөк көбүртүп жазып жүрүшөт. Биз эч качан буга барбашыбыз керек. Биз ушул улут болуп, кыргыз болуп, ислам динин кабыл алып атабыз. Ошон үчүн эч качан биз мындайга жол бербешибиз керек. Тескерисинче, аларды бири-бирине карама-каршы койбой, ислам динин кабыл алып, бирок ошол эле убакта кыргыздын өзүнүн баалуулуктарын алышыбыз керек. Мындан башка эми биз кыргыз мамлекетти көп улуттуу элдер жашайт бизде. Башка диндин дагы элдер жашайт. Бирок ошонун ичинде ислам динин кабыл алган мына өзбектер бар, татарлар бар, дунгандар бар, уйгурлар бар, башкырлар бар. Анан ар бир элдин өзүнүн баалуулуктары бар. Биз ошол баалуулуктарды дагы сактай билишибиз керек. Биз ошонусу менен элибиз, мамлекетибиз бай. Алардын дагы өзүнүн улуттук кийимдери бар, үрп адаттары бар, салттары бар. Алар да аны баалагысы келет, сактап калгысы келет. Биз ошондой шарт түзүп беришибиз керек элибизге. Биз элибиз эмне менен бай? Элибиз ошол биринчи кыргыз эли менен жана көп улуттуу элдерибиз менен. Анан кийин өсүп келаткан жаштарыбыз менен биз байбыз. Биз илимибиз, билимибиз менен байбыз. Мына ушулар баалуулуктардын баарын сактап калып, келечекте күчтүү бир мамлекет курушубуз керек. Рахмат сиздерге.